Кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн 34 жылдык салтанаты дал ушул Жалал Абад шаарындагы Эркиндик аянтында концерт менен башталды. Аны менен катар Жалал Абад облусунун башка район шаарларынан келген бир катар делегация дал ушул менин катарымдагы боз үйлөрдү тегип, атайын ичинде улуттук даамдарда камтылган Талас Нарын дегеле 7 дуандан дагы атайын делегация чакырылып, анын ичинде оюн соок каада салттар улуттук даамдар дагы камтылып, майрамды кызуу белгилешүүдө. Мындагы Кыргыз айылында жалпы 21 боз үй тигилген. Жалал Абад облусунун район шаарларынан 13 боз үй тигилсе, Кыргызстандын 6 дуандан 8 кыргыз боз үйлөрү мында жайгашкан. Ар бир үйдүн жасалгасы өзүнчө кооздукту тартуулап турат. Жалпы эле мамлекетибизге Алла Таалам тынччылыгын берсин. Ушу иштеп жүргөн уул кыздарыбызга, мына ушул жерде иштеген ар бир кыргыз үй алып келип тигип тойлоп жүргөндөргө баардыгы аманчылык каалайм. Бүгүнкү майрам баардыгыбызга Кыргызстан элине кут болсун. Кыргызстан элибизге кутту, тынчтыкты, байлыкты, ден соолукту, ырзалыкты, ынтымакты тилейм. Дайым ушу өлкө мамлекеттерге кошулsun. Дайым ушу эл журтка өнүгүү өсүү, токчулук, молчулук, ырзалык, ынтымак берсин. Биздин эгемендүүлүгүбүз Кыргыз элине кут болсун. Жана ошондой эле баардык элибизге ушул тынчтык болсун, жерибизде баардык жакшылыктардын баардыгын каалайбыз. Эгемендүүлүк майрамында кыргыздын каада салттары, үрп-адаттары, кыргыз баатырларынын элестери да чагылдырылган. Ар бир район шаарлар жакшы даярдык менен келишкендерин байкоого болот. Биз Талас областынан бүгүнкү күнү ушул иш-чарага келип, Жалал Абад шаарына Талас облусунун бүгүнкү күндөгү конкурска катышуу максатында келип отурабыз. Бүгүнкү күнү ошол кыргыздын улуттук тамак аштары, каада салты, ошон конкурстарга бүгүнкү күндө даярдык көрүп, азыр күтүп отурабыз, катышабыз. Мында маданият кызматкерлердин концерттик программасы тартууланды. Улуттук кийимдерди жарашыгы менен кийинген улуу кичүү да мында. Атайын кыргыз кол өнөрчүлүгү жана азык-түлүктөрдүн жарманкеси да колго алынган. Негизден улуттук каада нартыбызды улап, бул чеберлердин кол өнөрчүлүктөрүн алып келип, атайын бул жерде көргөзмөлөрдү уюштурдук. Ошондой эле боз үйлөрдүн ичине улуттук даамдарды коюп, байрамдык маанай, шаң тартуулап жатат. Бир гана биздин Жалал Абад облусу эмес, бүгүн республиканын 6 областы 2 шаарынан келип, республиканын өзүнүн ордосу, Жалал Абад облусунун өзүнүн ордосу, ошону менен эле бирге айыл чарба жана өнөр жай продукцияларындагы жарманкеси бул жерге коюлуп, жалпы эле кыргыз элине майрамдык маанай тартууланып, ошондой эле эгемендүүлүгүбүздүн өсүү жолундагы өндүрүлгөн продукциялар, ошондой эле улуттук нартыбыз өчпөй, улуттук маданиятыбыз өнүгүп жатканы бүгүнкү күндө чагылдырылып көрсөтүлүп жатат. Майрамда сынакта уюштурулган улуттук боз үйлөр, улуттук тамак аш жана кыргыз элинин салт санаасы боюнча мында 7 облус, 2 шаар катышууда. Мыкты деп табылган район шаарларга 2 миллион сом акча каражаты каралган. Буйруса биз азыр ошол ар бир облустун өзгөчөлүктөрүн кайталангандыгын азыр көрөбүз да, Кудай буйруса. Кандай өзгөчөлүктөр бар? Боз үй дегенде биз көбүнчө боз үйдүн сөктөрү ысык көлдөн жасалат да. Бир артыкчылыкты ар бир жерден жасаш керек да. Маркен өзүнчө, ош өзүнчө, нарын өзүнчө дегенде буйруса азыр жыйынтыгында сиздер менен таштырабыз. Байгеге акчалай сыйлыктар коюлган. 2 миллион. Эгемендүүлүктүн 34 жылдык майрамы республикалык деңгээлде Жалал Абадта алгачкы рет белгиленип, өлкө боюнча 101 жаңы курулуштар ачылып пайдаланууга берилди. Баршынай Жанызакова, Маматкадыр Маматалиев, Жалал Абад шаары.